«Мой дом, моя крепость» деп чыгарып койсом, моякта миллиондон ашык просмотр болуп кетип, 1-2 секундка могу күзгүдөн мону колумду монтип койгонум жетиштүү болуп калыптыр. 33 жылдан бери кезигише элек служагам таанып калып, экөөбүз жазышып кетип, азыр үйгө чакырдым. Ошондо 89-жылы Фрунзеден кетип, 91-жылы Бишкекке келдик да. Эң акыркы толук служба кылган союз учурундагы жигиттер биз болобуз. Бизден кийин эле развал болуп кетип эле чачырап кетпедикпи. Азыр служагым келет, тосуп алабыз. Кандай, жакшыбы ден соолук? Өзүң чыкты деп атасың. Стройный эле, 53 жашка жаш да. Интернетте эме болот э. Служак менен 33 жыл өткөндөн кийин кезигип атабыз да. Армейский альбомду көрүп, эстеп. Атар, Казакстан, постоянка. Кто кого узнал? 19-20 жашында кандай красавчик экенмин. Кызылордадан Кайрат деген служагым, Байкубатов Кайрат. Бул эми жердештер, Жаку, Саманчик. Могу Токтогул, Оштун жигиттери болчу. Азыр каякта жүрөт болду экен булар? Бул аскерден келген күнүнүн эртеси күнү афганка кийип келгенде. Подруга в слезах тихо шепчет: «Остался солдат». Дед ответил: «Солдат, пусть на ваших плечах лучше руки лежат».